Нурзайым Сейитбекова 100 000 сомго нан бышыруучу жабдууларды алган. Адеп иш баштаганда таттуу токочторду аздан чакандап гана жасаса, азыр түрлөрүн көбөйтүп, көлөм салыштырмалуу 2-3 эсе өскөн. Духовка сатып алганбыз, пекарный особо, мондай духовка, расстойкасы менен, анан тестомешалка алганбыз. Анан ошол Аксуу айылында, Беловодскийде заказдарды алып тойлорго. Булочка, каттама, борсок, анан дагы башка түрлөрүн жасап иштеп баштадык. Азыр күнгө чейин иштеп атабыз. Кирешеси жакшы болуп атат десем болот. Нан азыктары Беловодск айылындагы 2-3 дүкөнгө жеткирилет. Таптуу токочтор буйуртма менен да жасалат. Ишкер жарым жылдан ашык убакытта иштен укка салып, бүгүнкү күндө жумуш туруктуу уланууда. Сандарсыздары базардан өзүбүздүн местабыз бар, ошол жерге жеткирип турабыз, ысык-ысык бышырып, түгөн күндө айтып турушат сатуучубуз. Эмне түгөнсө ошону алып барып берип турабыз. Андан сырткары ушул эле жерге кичинекей стулчиктерди коюп чай ичкенге мүмкүнчүлүк жасап койгонбуз. Ысык чай, каттама, борсок менен көбүнчө бизде чай ичип турушат клиенттерибиз, кофе менен дегендей. Ал эми Айгүл Такырбашеванын үй бүлөсү социалдык келишим аркылуу асыл тукум уй алып сүттү кайра иштетүүнү колго алган. Башында деген жөн эле жанагы сүт алчуларга тапшырчубуз да. Анан андай кылганда деген өтө бизге невыгодно болот экен. Себеби дегенде тоюттун бүт баары тең кымбат. Анан биз кийин ошо ойлонуп чечтик да, кой сүттү переработка кылайлы депчи. Анан кийин переработка кылганда мындай даже сезилет. Биртике жакшыраак баада өтөт да. Күнүнө 30 литр сүт алып, андан каймак, сары май, сыр, быштак жана башка сүт азыктарынын түрүн даярдайт. Табигый жол менен даярдалышы жана базар баасынан арзаныраактыгы өтүмдүүлүгүн арттырып, өнүмдүн басымдуусу айыл тургундарынан артпайт. Коңшу айылдардан да туруктуу сатып алып тургандар бар. Бул нак айран, бул болсо обезжиренный айран, май жок. Көк сүттөн, бул болсо сары май. Сырдын эки түрүн жасап баштадык. Брынза менен адыгейски, 3 түрү экен. Моцарелла. Бул болсо сливочное масло. Бул болсо каймак, үйдүн каймагы. Аны мондай эки түрдөгү баночкаларга куябыз. Эгер кардар бизден литр деп сурап калса, да литровый баночкаларга. Бул болсо обезжиренный сүттөн жасалган творог. Москва районунда социалдык келишим долбоору аркылуу жалпы 170 үй бүлө кайтарымсыз каражат алган. Мунун ичинен дээрлик 70% мал чарба тармагын тандаса, дагы бир катары дыйкан чарба менен алек. Дүкөн жана тигүү цехтерин ачып, чакан ишкана түптөгөндөр кийинки катарды толуктайт. Ай сайын жүргүзүлөт, мониторинг жүргүзүлүп, бизде кимде мал болсо, сүтү болсо, сүтүнө өткөрө албайса, биз ага жардам беребиз. Бүгүнкү күндө кимде айыл чарба менен ушул мал, уй, кой иштеткендерге айыл өкмөт тарабынан дагы биз жерлерди да кошумча жер дагы берип атабыз. Быйылкы жылга уже бүгүнкү күндө биз бүт баарын эсептеп, анализдерин жүргүзүп атабыз. Тийиштүү службалар, айыл өкмөт создач тапшырмалар берилген. Бизде бүгүнкү күндө ким чыныгы муктаждарга дагы баарына берели деп жатабыз. Ал эми Чүй облусу боюнча 2022 жылы өз алдынча иш ачуу үчүн 400, 2023 жылы болсо 629 аз камсыз болгон үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Быйыл жакырчылыктан чыгуу максатын көздөгөн бул долбоор дагы кеңейтилип 2 миллиард сом бөлүнүп жатканын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги билдирди. Мунун алкагында 20 000 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилери айтылды. Нурайым Бейшиналиева, Салима Дүйшөнбекова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.